Ал консулдук каттоодо бир нече эрежелер бар болчу. Эң биринчиден ошол өлкөдө мыйзамдын негизинде жүрүшү жөнүндө бир далил катары бир документ болуш керек болчу. Мисалы жумушка же окууга уруксат, ошондой бир справкалар керек болчу. Азыр консулдук каттоого туруу үчүн бул документтердин талабы жоюлган. Азыр ошол жерде бар болсо арыз берет, арыздын негизинде каттоого турат. Мен ойлойм, бул дагы бул абдан жакшы жаңы эме болуп атат. Андан сырткары ошол эле консулдук каттоо электрондук түрдө жүргүзүлөт. Бул дагы өлкөдө жүргүзүлүп аткан жана санариптештирүү программага киргизилген. Азыр өкмөт тийиштүү ноябрда тийиштүү чечимдерди кабыл алып, азыр ишке жүргүзүлүп атат. Оор экен, чек азайып турганда. Андан сырткары кечиресиздер, ошол эле жана мен айтып кеткен шайлоо учурунда форма 2 бул шайлоо адресин, шайлоо участкасын өзгөрүү үчүн арыз. Ал арыз дагы электрондук түрдө берилет. Бул эмнени билдирет? Ошол шайлоочуларыбыз биздин консулдукка же элчиликке барууга мындай кажети жок, убара болбойт. Эки жолу мурда барыш керек болчу. Биринчи жолу ошол шайлоочулардын тизмесине кириш керек болчу, экинчи жолу добуш берүүгө барчу. Албетте бул ыңгайсыз болчу. Анан мен ойлойм, ушул абдан жакшы шарт болуп берет биздин чет өлкөдө жүргөн жарандарыбыз үчүн.